Ассалам алейкум, туугандар! Бишкек шаары, Ак Ордо 3 конушунан ушул жашоого толук шарты менен үй сатууга чыкты, туугандар. Баасын сразу эле айта кетсек, баасы 90 000 доллар деп койду. Сүйлөшүү жолдору бар, туугандар. Эсин телефон номерлерине жазып коебуз, чалып байланышып соодалашсаңыздар болот, туугандар. Ырымыга кичине түшүп берет. Так дарегин айтсак, Бишкек шаары, магистраль менен келгенде Круговойду жакшы билесиздер, туугандар. Ошо Бишкек Круговойдон эле Бишкек Күнтүү жолу менен түз келатканда эле бул жакта ГИКтин үйлөрү курулуп атат, туугандар. Ошодон эле Мусабекова көчөсү менен бир 700 метр келсеңиздер, мына Ажыбеков көчөсү менен дагы оңго бурулуп, 200 метр келсеңиздер, мына Ажыбеков 18 деп издеп келе бересиздер, туугандар. Ээсинин телефон номерлерин жазып коебуз, ээси менен байланышсаңыздар, местоположение жөнөтөт. Жери таза, 6 сотук, туугандар. Бул жакта эшиктин алдына стяжкалар төшөлгөн. Үйдүн арт тарабына өтсөк, туугандар, жери өтө кенен, кошумча курулуштарга өтө кенен жери бар, туугандар. Мына чек аралары ушул опалубкаларга чейин, туугандар. Бул жакта дагы временкасы бар. Бул жака очокторду куруп, өзүңүздөр каалагандай кылып жасап алсаңыздар болот, туугандар. Бул жакта кенен жери бар. Бул жака үч төрт временканы салып, квартиранттарды киргизип, ушундай бизнес кылсаңыздар болот. Ээсинин телефон номерлерин калтырып коебуз, тезинен байланышып сатып алыңыздар, туугандар. Бул жакта контейнерлери полный калат, суу, свет, документтери таза, туугандар. Эми үйүнө кирсек, бисмилля деп киргенде эле бул жакта топкасы, душ, санузел полный ушул жакта жайгашкан, туугандар. Үйдүн ичине кичине ремонт кыласыздар дагы, кирип жашайсыздар. Бул жака киргенде эле кухнясы, туугандар. Ашкана эмеректери полный коюлган, стол стулдар коюлган, туугандар. Бул жакта полный калат дейт, эчтекесине тийбейт экен, эчтекесин алып кетпейт экен, туугандар. Бул жактан оң жака киргенде эле бул жак зал. Мына көрдүңүздөр, а жашоого толук шарты менен киресиздер, жашайсыздар, туугандар. Кичине косметика иштерин кылсаңыздар болот. Бул жака киргенде эле бул жак спальный, туугандар. Көрдүңүздөр, а үч комната, душ полный бар, туугандар. Ак Ордо 3 конушу, Бишкек шаары, туугандар. Ээсинин телефон номерлерин калтырып коебуз. Үй издеген, жер издеген тааныштарыңыздар болсо, ушул видеону жөнөтүп койсоңуздар.